Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, мекендештер! Баарыңыздарга Түштүк Корея жергесинин Сеул шаарынан ысык салам. Салам. Анда эмесе, биз быйыл ушул маданият жана тарых жылына арналган ушул жаңылмаш эстафетасын улап, «Кыргыз эл жаңылмаштар» китебинен сиздерге бир жаңылмаш айтып берсем. Жаңылмашты жактырган жалпы жаштар, жактарында бир топ эле жаңылмач бар. Жаңылмашты жактырган жалпы жаштар, жаңылбас жак, жаңылмаштан жаңылбастар. Жаңылмашты жактырган жалпы жаштар, жактарында бир топ эле жаңылмач бар. Жаңылмашты жактырган жалпы жаштар, жаңылбас жак, жаңылмаштан жаңылбастар. Кыргыз кыргызды мактады, кыргыз кыргызды жаңылтады, кыргыз кыргызды мактап, кыргыз өзүн өзү жактады. Бир түп тып турат. Бир түп тыптын түбүндө бир түп түрк турат. Түрктүн тамыры тытты түрттү, тыттын тамыры түрктү түрттү. Түрктү түрткөн тыттын тамыры түрккө таарынды, тытты түрткөн түрктүн тамыры тытка таарынды. Кыргыз кыргызды даңазалады, кыргыз өзүн даңазалады, кыргыз кыргызды даңазалап, даңазалаган кыргыз кыргызды өзүн кайра даңазалады. Ал аралда марал, бул аралда марал, от экен маралга арал, оттосун аралда марал. Асманда жылдыз көппү, жерде кыргыз көппү? Жылдыздар кыргыздарбы, кыргыздар жылдыздарбы? Кыргыздар жылдыздар сөөт, кыргыздарга жылдыздар сөөт. Кырлар бар, кырман бар. Кырмандарда жырлар бар, кырларды ойлоп жылган бар, кырмандын чөбүн жулган бар, кыр ойлоп. Ал аралда марал, бул аралда марал, от экен маралга арал, оттосун аралда марал. Түрктүн түбүндө бир түп тып турат. Тыттын тамыры түрктүн тамыры тытты түрттү. Анда эмесе, биз ушул жаңылмаш эстафетасын чет элде жүргөн мекендештерибизге.